Бизди забордон секиртиш керек болгон, образно айтканда. И Ташиевди секиртишти. Мен ким секирткенин билем, саат 10до ошол чай ичип отурганда айтып берген. Азыр токтоп туруң эми, сиз калыс алып барыңыз, урматтуу төрага. Бул бир. Экинчиден, жаңы Ташиевдин кандай тиешеси бар, башканын кандай тиешеси бар? Эми артисттерди мен жаман көп көргөнмүн да, но мындай артист көрө элекмин. Артисттикти кылбай эле, именно мародерство менен сүйлөп. Урматтуу депутаттар, бири бириңерди мындай личностько өтпөй. Өзүңөр көрдүңөр, ал убакта үйүр үйүр болуп кандай жигиттер жүрдү. Мен ошондо приказ бердим, мародерлорду аткыла деп. Өзүмө жоопкерчиликти алып туруп приказ бердим, мародерлорду аткыла деп. Мен ойлогон эмесмин, акыры келип туруп мен өзүм мародер катары күнөөлөнүп калам го деп. Бул жерге мен ачык айтып коеюн, урматтуу депутаттар, мынакей айтып атышат, эртеби кечпи чыгат. Мен ачык айтып коеюн, эртеби кечпи чыгат, билинет баары. Баарыңар билесиңер каяктан башталган, эмнеден башталган бул мародерлук окуя, баарыңар билесиңер. Кудай буюрса, жакын карады эле. Мен ушуну айтып кетейин, рахмат.